Кыргыздын сулуусу Бегим Айкарбекованын инстаграмдагы жеке баракчасына жүктөгөн жарым жалаңач сүрөтү суктанууну да талкууну да жаратты. Колдонуучулардын көбү белгилүү моделдин келишимдүү келбетине мактоолорду жадырса, ал эми айрымдарына денесин ачык бойдон элге көрсөткөнү жаккан эмес. Адамды жүзүнөн эмес кылган мамилеси, жүрүм-туруму аркылуу сындаш керек. Социалдык баракчамдагы сүрөттөрүм бул менин моделдик жашоодогу образым. Жашоодо башкачамын. Мындай сүрөттөр окурмандарымдын 10%ына жакпаса калганына жагат. Жашоодо эки тандооң бар. Сени бирөө сындайт же сен бирөөнү сындайсың. Мен сындалган жакшы деп ойлойм деп модель талкууга түшкөн сүрөттөрү тууралуу өз пикирин билдирген. Бегим Айкарбекова 21 жашта. Ал 2017 жылы Кыргызстан сулуусу сынагынын жеңүүчүсү болуп, андан соң Аалам сулуусу 2018 сынагына катышкан. Ал Азия жана Европа өлкөлөрүндө өткөн подиумдарга чыгып келет.